Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн мен сиздерге, туугандар, жаңы домдон техпаспорту бар сатылуучу мощный квартира жөнүндө информация бермекчимин. Бул квартира баарыңыздарга жакса керек. Теплый пол бар, техпаспорт берилген, сквозной, жаңы ремонт, эч ким жашай элек, биринчи хозяини болосуздар. Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге мына ушундай, эй, дареги, мен турган жер бул Ош шаары, Ноокатский подъем тарапта жайгашкан Голден Хаус курган Миллениум турак жайында турам. Сатылуучу квартирабыз ушул жаңы домдун мына ушул подъездде, 11-этажында. Сатылуучу квартирабыз 11-этажда, негизи дом 13 этаж. Стройкомпания Голден Хаус, Миллениум турак жайы. Эми келүү жолун кыска түшүндүрүп коеюн. Ноокатский подъемдон чыгып, жанагы Кирпичный, Ак Тилек тарапка карап бир аз эле жүргөндө, Кирпичный менен Ак Тилекке жетпей, Мамыров көчө Калинин көчө менен кесилишет. Эки көчөнүн кесилишинде ушул зыңкыйган чоң болуп турган домду көрө аласыздар. Мына автолифт иштеп жаткан ушул подъездге киресиздер дагы, 11-этажга чыгасыздар. Өзү 13 этаждан турса керек дом. 11-этажга чыгасыздар, эки лифт тең иштейт. Мына сатылуучу квартира ушул. Ачып эшикти, бисмилля деп кирип келе бересиздер. Эки бөлмөлүү, полноценный, сквозной, эки тараптан күн тийип турат. Квадратурасы 91, чоң, кең, ири квартиралардын бири. Техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы иштейт. Мына сатылуучу квартиранын кире бериши, анан санузелдери теплый пол. Эч ким жашай элек, биринчи хозяини болосуздар, туугандар. Бул баарыңыздар билген жанагы кухня, занавескаларды илип, гарнитурларды жасап, килемдерди салып, жаңы, свежий, колдон келишинче ремонт кылып койгон. Эки бөлмөлүү, квадратурасы 91, техпаспорту бар, бирок нак акчага сатат экен. Ипотека жолу менен сатпайм деп мага ээси информация берди. Так, туугандар, түшүндүңүздөр, а? Жакшы. Бул баарыңыздар билген жанагы да конок бөлмө да. Занавескаларды көрдүңүздөр, э? Мощный, өтө бир мыкты деңгээлде ремонт болгон, кеңири, квадрат метри кеңири болгон эки бөлмөлүү квартира экен. Көрдүңүздөрбү? Теплый пол бар, жылуу, сонун болуп турат. Эми санузелдерине кезек келип калды. Мына, туугандар, баардыгы жайында. Санузелин көрдүңүздөр, э? Бул жак ажаткана. Лайктан басып коюңуздар, тууган, урук, дос жар, группа, бүт баары тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Квартира издегендер көп азыр, билесиздер. О, мына видти караңыздар, өтө мощный болуп турат.